Бул аалымдардан Мухаммад ас-Сури учурларда ар жерлерге кезип жүрүп, илим сапарын уюштуруп, ар кандай өлкөлөргө барып жүргөн. Бир өлкөлөрдөн бир өлкөгө өтө көп барган экен бул аалым. Ошол өлкөгө барып, аэропортто түшүп, ар дайым аэропорттун намазканасында, аэропорттун жанында мечит болгон, мечитте жатып, ошол жерде намаз окуп, анан сапарын улап кетишкен да ар дайым. Ошончолук көп баргандыктан, ал жердеги мечиттин охранасы, объектин караган эми жоопкерчиликтүү адам, күзөтчү деген, ошо күзөтчү менен телефон номери менен алып байланышып жүргөн экен бул киши. Ошондой күндөрдөн бир, түндөрдөн түн, күндөрдөн күн дагы бир ошол жака сапар болуп калды. Охранага, ошол жердин күзөтчүсүнө чалып: «Мен ушу бүгүн күнү барам, күзөт, мечитти жаппай эле, эшигин жаппай эле кетиңиз, мен намазымды окуп, ошол жерде ибадат кылып, анан жолумду, сапарымды улап кетем», — деп чалып айтып коет экен. Охрана дагы жаппай кетет экен. Ушул айтканындай, түнү саат 2де бул өлкөгө түштү. Аэропорттон түшкөндөн кийин намазына окуйн деп мечитке кирсе, бир адам өтө катуу ыйлап атыптыр. Ыйлап, дартын айтып атыптыр. Дарты чын жүрөктөн, чын көңүлдөн, Аллахка болгон сый урматта чыгып жатыптыр. Жаш бала эмес, жаш баладан да катуу кыйкырып, заманынын, өзүнүн жан дүйнөсүнүн ичиндеги сөздөрдү чындап айтып атыптыр. Мисалы, сиздин жан дүйнөңүздө кандай белгисиз сөздөр менде бар, мага белгисиз ал, бирок Аллах үчүн баары жок белгилүү. Жүрөгүңүздүн түкпүрүндөгү нерселер белгилүү. Күзгүнүн жанындагы айнектин алдындагы гүлдөр кандай чырайлуу гүлдөгөн сыяктуу, Аллах дагы ошол чырайлуу кылып биздин сырларыбызды билип алат. Бул барса, бул адам, байкуш адам, чындап жүрөгү менен: «Аллахым, бер энди мага, бербесең болбойт энди, э Кудайым, бер энди, э ондай болбойт да, э Кудайым, э бергин э», — деп ошентип, баягы өзүнүн тилинде сүйлөшүп, Кудайга кудду баягы диалог, жанындагы досу менен сүйлөшкөн сыяктуу, өтө катуу дартын айтып сүйлөшүп жатыптыр да. Бул сүйлөшүүгө, сухбетке өтө таң калдым дейт баягы аалымдардан. Өтө таң калып барып: «Эй, досум, жолдошум, эмне болду сага? Мынчалык дубаңдын сыры, себеби эмнеде, секети эмнеде?» Себеби эртең менин аялым, жубайым, өмүрлүк жолдошум, алтындардын алтыным, өмүрлүк жолдошум операция болот, операцияга муктаж, мага акча керек. Канча акча керек? 15 400 жунай акча керек мага», — дейт экен. Байкасаңыздар, цифраны эстеп калыңыздар: «15 400 жунай мага акча керек», — дейт экен. «Менде андай акча жок». Эми молдолордон анча акча эмне кылсын молдолор? Ол ошентип: «Менде андай акча жок, болсо бермекмин», — дейт экен. «Бирок жакшы кеңешим: тахажжудуңду уланта бер, Аллах бир жол көрсөтөт», — дейт экен. «Мен кирдим, намазымды окудум, багымдатты берешендин эгеси болгон Аллахка дуа кылдым, анан жаттым, уктадым. Уктап турдум, элдер келишти баштады. Багымдат өзгөчө бир аура пайда боло турган учур. Багымдатта элдер келип атат, адамдар келип атат, азан айтылды, сүннөт окулду, камат айтылды. Анан элдер мени: „Имамчылыкка чыгып бериңиз, сизди телевидениядан, башкадан көрүп жүрөбүз, чоң аалымсыз, чыгып бериң», — дейт. Багымдатка имамчылыкка чыктым, багымдатка имамчылыкка чыктым», — дейт. «Чыгып окушту баштадым. Бүткөндөн кийин салам бердик, зикир тарттык, багымдат намазы бүттү, элдер үйүнө кетти. Бирок адамдардын арасынан бирөөсү келип, мага учурашып: „Сизди өтө жакшы көрөмүн, телевидениялардан көрүп турамын, сизге өтө жолугуш мен үчүн максат эле, ниет эле, көңүл эле, кездештирген Кудайыма чексиз шүгүрлөр болсун. Алаканыңызды кармадым, буга дагы Аллахка шүгүрлөр, чексиз мээримдүү затка шүгүрлөр болсун», — деп дуа кылышты баштады. Анан мага айтты: „Дамла, — дейт, — менин бир заводум бар, заводумдан түшкөн пайдалардын зекетин берейин деп аттым эле, чындыгы пайда муктаж адамды табып, мына ошол акчаны азыр алып келгенмин, 15 400 жунай». 15 400үн айдайт экен. Мухаммад Асури ошол жерде денем бир титиреп, башкача болуп кеттим. Баягыны чакырдым: «Кел, кел, канча керек эле оппрессага?» «15 400үн ай керек», — дейт. Аллах цифрага цифра ушул жагынан дагы турлап койгон. Бир тыйыны аз эмес же кем эмес же көп эмес. Ушул жагынан дагы турлап койгон үчүн кудуреттүү Аллахка шүгүр айттым, дейт. Ушул адам өтө муктаж, ушуга бериңиз. 15 400дү ошого берди, опрессага. Баягы адам рахмат деген жок бизге. Тууру барып, жайнамазга дагы жыгылып, саждада дуба кылыш баштады: «Аллахым, сага чексиз шүгүрлөр болсун, бергениңе шүгүр, Аллахым, сенин казынаң чексиз». Айтор, рахмат айтып, намазын улантышты баштады. Баягы адам дагы таң калып: «Аялым канча адамдарга бергил, бер деп айтты эле, мен бөлбөдүм эле акчаны. Ар дайым берейин деп бир жерге барсам, акчаны калып кетет эле, бирок бүгүн акчаны дагы алып чыкканымды караңыз, бул Аллахтын кудурети», — дейт экен да. Албетте, урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах ушинтип турлап коет ар бир нерсени. Контуп коюп уксаңыз, ар бир нерседе көңүлдүү, сизге жага турган пайдалуураак нерсе болушу мүмкүн. Дагы бир аэропорт маселесинде устаздардан бирөөсү, ошол сауд шейхтеринен, араб шейхтеринен, Араб Эмираттарынан бирөөсү Америка жака сапар кылышат экен, илимий сапар. Барып, аэропортто түшкөн учурда, ал жерде эми Америка мусулман өлкө эмес, намаз убакыты болуп калыптыр. Мухаммад Хасан шериге айтыптыр: «Кичине билдирбей, жайыраак азан айтсаңыз, шамды окуп алайлы, намазды окуп алайлы». «Макул», — деп, «Намазды жайыраак айтыңыз, бул мечит эмес, бу жер Америка», — деп коет бу жерде. Бирок сөзүмө кулак салбай, ушундай кыраатты келиштирип, кудду Мадина Мунавварада Харам мечитте азан айткандай кылып, өтө катуу азан айтты дейт да. Ошончолук катуу айтты дейт. Эми ал эмне, эми катуу сөз айта албайбыз. Ал дагы диний аалым болсо, күчтүү илими болсо, бизден күчтүү болсо, баары бир. «Эй, бул жерде азан бүткөндөн кийин сизге айттым го, эми имамчылыкка чыгып бериң, энди каматты өзүм айтам, бирок жайыраак окуң, бу жер мусулман эмес». «Ооба», — деп, имамчылыкка чыкты, каматты айттым. Намазды дагы өтө катуу окушту баштады, Мариям сүрөсүнөн баштап. Энди Кудай берди, баардыгынын көзү бизде, хамма өткөнү кеткени баардыгы бизди карайт. Албетте, намазыбыз уланып жатты, намазыбыз бүттү. Бир полиция формасындагы бирөөсү келип: «Силер акмаксыңар, тентексиңер, неге адамдар бут кийимин койгон жерге силер пешенеңерди коюп атасыңар? Жок, бул Кудайдын буйругу бизге, биздин жаратуучубуз Аллахтын бизге болгон буйругу», — дейт экен. «Ооба, ушул силердин Аллахыңар буйруган ишти мен дагы кыламын», — дейт экен. «Мен дагы аткарамын. Башым ооруган учурда, түнү болсун, күндүз болсун, үйүмдө башым ооруганда ушинтип жерге башымды койсом, башым кадимкидей түзөлүп, сакайып калат. Көрсө, бул мусулмандардын белгиси, мусулмандардан экен». Үйүнө алып барды бизди, чай берди, башка кылды. Биз ошол жерде сүйлөп бердик мусулманчылык тууралуу, ислам тууралуу, адеп ахлак тууралуу, Аллах тууралуу, пайгамбарлар тууралуу, кыбла каякта, рүкүнү кандай кылабыз, сажданы кандай кылабыз, тахажжудду кандай окуйбуз, кандай ыймандуу адам болобуз, баардыгын түшүндүрүп айтып бердик. Үй бүлөсү, аялы, эки кызы, баардыгы айтор семьясы менен мусулман болду дейт. Карасаңыз, мусулман болду дейт. Аллах баардыгыбызды ушундай жакшы иштерге, үй бүлөсү менен, семьясы менен мусулман болушуна себепчи кылган пенделерден кылсын. Аллах акыретте ак нур менен ак жүздүү адамдардын арасына кошсун бизди. Жамандалган эмес, кыйбатталган эмес, адал иш кылгандардын катарына кошсун. Хикаяда өтө пайдалуу нерсе көп, урматтуу мусулман тууган. Биринчиден, тахажжуд. Тахажжуд маселеси кетти атып байкасаңыздар. Ал пенде түнү 2де келгенде тахажжуд убактысы эди. Тахажжудда дуба кылып атты эле. Кудум досу менен сүйлөшкөн сыяктуу: «Э, Кудайым, бербесең болбойт энди. Э, сен бербесең каяка барам мен, э? Э, айтчы, суранычы, Аллахым, бергин», — деп чын жүрөктөн. Берилип, кудду досу менен сүйлөшкөндөй сурап жатты да бул. Бизчи бүгүн кандай сурайбыз? Пешенебиз тырышкан, характерибиз келишкен, табышка турсак ушу нааразы болуп, кудду ушу бир буйрукту аткарып аткандай, приказ аткарып аткандай ыраазы болбой. Жок, билесизби, бизге эмне үчүн кыйынчылык керек? Кыйынчылык, ошол кыйынчылыктын болгонунун себеби биз Аллахка жалынабыз, ошо кыйынчылыктан өтөйлү деп. Кыйынчылыкта дагы, демек, пайда бар экен. Албетте, урматтуу мусулман бир тууганым, ушундай Аллах берет экен, бары жокту берет экен. Экинчи алына турган сабак: аэропортто байкасаңыз, бул мусулман өлкө эмес, сенин мечитиң эмес, азанды кыйкырбай айт, акырын айт, намазды акырын оку деди. Бирок амал кылба дагы. Аллахтын сөзү ааламда жаңырсын деген максатта акыйкатты даңазалады. Деңдароо болуп туруп калган душмандын ортосунда дагы Аллах деп кыйкырды. Сараң болсо дагы, сапсары болсо дагы, сөөмөйү кыйшык болсо дагы, бели кыйшык болсо дагы, Аллах деди. Көөдөнү көрбөгөндөрдүн арасында көөдөнү көргөн адамдын уялышка акысы жок. 1000 картошка болсо, ортодо бир пияз болсо, ал пиязмын деп мактанышка укугу бар. 1000 картошка бир пиязды жамандашы мүмкүн, сен ачуусуң, жамансың, чиритесиң, киритесиң деши мүмкүн, көзүбүздү ачтырасың деши мүмкүн. Бирок алар картошка. Пияз пияздыгы үчүн мактанат. Албетте, урматтуу мусулман бир туугандарым, Аллах баардыгыбызга ак жолду көрсөтүп, ак жолдо жүрүүнү насип этсин. Ыймандууларды ыймандуулук көрсөтүп, ыймандуулар менен жүрүүнү насип этсин. Тагажутка туруп, Аллахтын сөзүн таңдаган, иманга, исламга, динге, мекенге, жерге кызмат кылган инсандардан кылсын. Кыргыздын байрагын асмандарга желбиреткен жигиттерден кылсын.